Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. Чын куран түрттү. Мүмкүн эмести талап кылуу. Дал ушул кемчилик сезими анын балалык сезимталдыгы менен күчөп жана дал ушул абал анын ичинде тойбогон өзүн өзү жактыруу жана дүйнөнүн көз алдында ийгиликке жетишүү анармалдуу эңсөөсүн жаратат. Ал дагы эле бала кезиндегидей ай алып бергиле деп суранат, ал эми ай сыягы ага түшкүсү келбейт. Ичкенде мен өзүмдү эч кандай мааниге ээ болбогондой сезим менен ааламдын борборумун деген ишенимдин ортосунда тең салмакта боло албай тургандай сезчүмүн. Экөөнүн ортосундагы тең салмактуулукту издөө менин айыгуумдун негизги бөлүгү болуп калды. Мен дайыма кыялданган ай соолугумда ар дайым толуп турат. Ал мага ар кандай фазаларда көрүнөт жана ар биринде кандайдыр бир сабак бар. Чыныгы билим көбүнчө күн тутулгандан, караңгылыктан кийин келет. Бирок менин айыгып кетүүмдүн ар бир циклы менен жарык күчөп, көз карашым айкын болуп баратат.